Так, туугандар, дагы бир жолу ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Ноокат шаарына салам айтамын. Бүгүн 24 май 2025 жыл, сааттын жебеси 14:33, 2ден 33 мүнөт өттү. Бүгүнкү ноокаттагы курстун бааларын адаттагыдай мен сиздерге тааныштырамын. Буюрса, бүгүн аптанын ишемби күнү болуп калды, алтынчы күнү болуп калды. Билесиздер, түштөн кийин бир эле мына ушул Доскредо банк иштейт. Доскредо банкта рубльдун абалын караңыздар, 1,09 боюнча турат, доллар 87,30, евро 98,90 тыйын, рубль 1,09 тыйын. Туугандар, бул да бир болсо бир жакшы, себеп дегенде эми 9 тыйынды биз көп убакыттан бери көрө элекпиз. Эми дагы буюрса көтөрүлөт деген рубльду жакшы ниет кылайлы. Орусиядагы мекендештер, буюрса, сиздердин буюрса ушу рублуңуздарды көрсөтүп турабыз эми, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Эми обменниктерди дагы көрсөтөм. Анан, туугандар, эртең базар күнү болот, дем алыш күнү, рубль бир аз түшүшү мүмкүн, аны баарыңыздар эле билесиздер. Буюрса, эртең дагы ушул курстарды сиздерге көрсөтөм деген жакшы ниеттебиз. Андыктан биздин канал менен бирге болуп, лайк деген нерсени ар бириңиздер сөзсүз түрдө басып туруңуздар. Так, туугандар, эми болсо акча алмаштыруучу жерди дагы көрсөтүп коеюн. Валютчиктер, обменка. Буякта рубльдун абалы 1,08 тыйын экен, доллар 87 сом 50 тыйын. Туугандар, сөзсүз түрдө, жогоруда айткандай, каналыбызга катталып турсаңыздар, сиздерге ушундай курстарды жеткирип барып турабыз. Анан дагы эртеңки, буюрса, 25 май, жалпы бүтүрүүчүлөрдүн дагы майрамы менен куттуктайбыз. Мына гүлдөр. Жазып коет азыр. Бар, жазып коет.